бир сөз башталганда Өмүрбек Чиркешевич абакта деп айтышып атпайбы? Адамдын денеси кайсыл жерде болгондугу маанилүү эмес. Адамдын жүрөгү кайсыл жерде. Өздөрү бул жерде отуруп, жүрөктөрү абакта болгондордон Кудай сактасын. Жүрөк абакта калган жаман. Адам деңиздин астында болобу, жасманда болобу, кайсы жерде жүрсө дагы жүрөгү эркин болуп, каалаган сөзүн айта албаса, каалаган пикирин айта албаса, жетеленген малдай болуп жүргөн, өткөргөн өмүрү бул өмүр эмес. Кыска өмүрлөр болот. Кыска жасаган жумуштар болот. Мына ошол тарыхта жарык этип жанган жылдыздай болуп кала берет. Ошондуктан жанагы абакта жатат, аякта жатат, биякта жатат дегендерди мен айтам да, адамдын жүрөгү эркин болсо ал жашоонун рахатын сезе берет. Кайсыл жерде экенине карабастан. Мен баарыбызга кааларым ушул, жүрөгүбүз эркин болсун. Ар бир нерсени убагында айта билели. Ар бир нерсе ачуу болсо да, таттуу болсо да айта билели. Мына ошол көз ирмемдердин турган жашоо бул жашоо. А калганы жаныбарлар деле жашай берет. Курсагы тойгон жерде, суу ичкен жерде, жакшы жаткан жерде жашай берет. Адам менен айвандын бир айырмасы ушул, өзүнүн көкүрөгүндөгү сөзүн айта билүү. Мына ушул өткөн жылы 2 жыл башта Москвада кыргыз биздин боордоштор менен жолугушуп атып, мыкты саясатчылардан кимди билесиз деген суроо келиптир. Бүгүнкү күндө дейт, эч ким жакпайт сизге, кимди мыкты саясатчы деп билесиз дейт. Мен айттым, бул Ишенбай Кадырбеков менен Өмүрбек Текебаев. Саясатчымын деп жүргөндөр көп. Алар көп, бүгүнкү күндө аябай саясатчылар көп Кыргызстанда. Серепчилер да көп. Эмне үчүн дейт, мага кийинки суроо берип атат. Текебаев сизге ушунчалык катуу каршы чыкса дагы, сиз Текебаевди мактап атасыз дейт. Бул билесиздерби, биздин заман кандай заман болуп калды? Жаман көрүү деген жаман көрүү эмес. Жаман көрүү көз караштардын кагылыштары, позициялардын ар кандай болушу. А инсан катарында сурап атпайсыздарбы сиздер? Мыкты саясатчы ким деп сурап атасыздар? Ошондуктан ким болсо дагы, маселен сабатсыз досума караганда сабаттуу кайчылаш пикирде жүргөн киши мен үчүн эң кымбат киши ошол. Бул ушул позиция куттуу болсун. Айгүл, дайым жакшылыктардын үстүндө, мен жана айттым, Алла аман койгон болсо алдыда көптөгөн көптөгөн жакшылыктар бар. Ошол жакшылык күндөрдү баарыбызга жараткан Алла бирге көрсөткөндү насип кылсын. Рахмат. 60 жылдык той куттуу болсун. Thank you.